Россияда иштегендер, Америкада иштегендер, Японияда, башка мамлекеттерде иштегендердин баары өздөрүнүн туугандарына акчаларын жөнөтөт. Алар үй бүлөсү менен чогуу биякта Кыргызстанда өзүнүн мекенинде болуусу келет. Бул ар бир мигранттын кыялы. Ошол жактан суу жакшы өтпөйт. Үстүнө турсаң бут көтөрүп атпайбы? Силердин акчаңар, анан туугандарыңар ошол жакта иш менен камсыз болот. Ушул $200,000 актап, андан тышкары дагы киреше тапканга мүмкүнчүлүктөрү бар экен да. Агропарк концепцияны биз эмне үчүн ишке киргизип атабыз? Анткени мындай байкап көрсөңөр, баарыңар эле билесиңер, 2030-жылга чейин биз $1 миллиард жетебиз деген максат койгонбуз. Билесиңер, жаңы ассоциацияны түптөп атканда, ошол 2023-жылдын башында ошондой максат койгонбуз. Көп киши скепсис менен бул мындай ишенбей айтып атат, 2030-га чейин жетишпей каласыңар дегендечи. Анан албетте эскиче жол менен иштешсек, анда андай максатка жетпейбиз. Бирок ошол үчүн жаңы концепция сунушталып атат. Бул агропарк. Ар бир тармакты өнүктүрүш үчүн 3 негизги нерсе керек. Бул технология, бул адамдар, ушу адистер, ушул тармакты технологияны түшүнгөндөр, жана үчүнчүсү бул каржы. Анан агропаркта биз ушу 3 нерсени тең киргизип кетели деп атабыз да. Бул технология десеңер, именно агропарктарга биз жана жабык болгон ошо Калифорниядан көп эч жакка чыкпаган технологияларды азыр агропарктарга ачып берели деп атабыз. Ачылды. Экинчиси бул адистерди даярдоо. Бул ошол кайра эле агро мектеп долбоорусу аркылуу агропарктардан ошо алар биринчиден окуйт жана агропарктарды башкарышат келечекте. Ошол бүтүрүүчүлөр ошол Кыргызстан боюнча мындай ондогон, жүздөгөн агропарктар буюрса келечекте ачылганда, именно ошол биздин агро мектептин бүтүрүүчүлөрү ошол жака барып башкаруучулар болуп иштегенге мүмкүнчүлүк ачылат. Күзүндө айдалган жер болчу. Юто 90 менен. Аябай жакшы терең киргиздик дегенде, бирок терең киргизгенде да мынакей оор тракторду алып келдик, класс. Мынакей могул катуу катмар көрсөңөр, оодарылат ошо. Могулну бузуш керек. Мынакей могул жакта. Ушул да жана суу ары өтпөй калган, Көрсөңөр муну. Могулдан бул чопой сыяктуу да могул. Көрдүңбү? Суу деле катып калат. Ошол жактан суу жакшы өтпөйт. Үстүнө турсаң бут көтөрүп атпайбы? Эчтен салбайт. Мындан кийин мала басып туруп, могулду талкалап туруп, анан кайра глубоко рыхлитель киргизиш керек. Бүт агропарктарда дагы биздин мына ички инвесторлор, сырткы инвесторлор үчүн дагы жакшы шарттар түзүлөт. Анткени мындай ойлонуп көрсөңөр, мына бизде жылда миллиарддаган долларлар сырттан Кыргызстанга кирип атат. Ал биздин мигранттарыбыз, ошол эле Россияда иштегендер, Америкада иштегендер, Японияда, башка мамлекеттерде иштегендердин баары өздөрүнүн туугандарына акчаларын жөнөтөт. Кандай максаттарды коюшат алар? Кайра келечекте ошол тияктан активдүү акча табып, Кыргызстанга акчасын салып, анан кайра келгенде бир киреше булактар бар болуп турса, жок дегенде бир канча бир акча жетиштүү көлөмдө түшүп турса, алар үй бүлөсү менен чогуу биякта Кыргызстанда өзүнүн мекенинде болуусу келет. Бул ар бир мигранттын кыялы, туурабы? Ошол үчүн бирок тилекке каршы азырынча бир эле негизги инвестициянын негизги чоң багыты бар болуп атат. Бул кыймылсыз мүлк. Бул квартиралар, үйлөр, жерлерге эле салып коет. Бирок көп учурларда ал мындай чектелген кирешени алып келиши мүмкүн. Бирок мындай жакшы киреше булак деп мен аны айта албайм. Бирок инвестициянын бул бир жолу. Ошого альтернатива катары биз агропарк концепциясын сунуштайбыз. Ошол жерде биздин мигранттарыбыз дагы, ички инвесторлорубуз дагы, биздин ишкерлерибиз, ар кандай фондторуга дагы жакшы сунуштар болуп калат. Ошондо алар пассивдүү түрдө ошол өздөрүнүн акчасын салып, биздин ошо агропарктарда фермерлерибиз үчүн жана кандай башкаруу дирекциянын көзөмөлүндө технологияларга жооп бере турган, стандарттарга жооп бере турган фермерлерди көзөмөлдөп турат да. Алар туура эмес иштерин жасап салбасын, каталарды жасабасын деп туруп, ошол башкаруу компания аларга шарттарды түзүп берет.
көзөмөлдөп берип турат да. Анан ошол инвесторлар, фермерлер жана башкаруу компания бириккенде бул жакта аябай жакшы мындай синергия болуп, бири-бири менен иштешип, туура иштешип, win-win деп коет, баары ута турган бир модельди сунуштап атабыз да. Азырынча бул модель көп адамдарга ачык эмес. Биз бул жылы пилоттук түрдө биринчи агропаркты баштап атабыз. Анан биздин көрүп аткандардын арасында ошо мигранттарыбыз дагы бар болсо, инвестор болом деген адамдар бар болуп атса дагы, силер дагы мен сунуштайм ошол биздин реалити шоубузду көрүп, кандай болуп атса биз ошонун баарын чагылдырып турганга аракет кылабыз. Жакшы болуп атса жакшы болот, жаман болуп атса жаман болуп аткандардын баарын айтып берип турабыз. Ошо менен силер байкап турсаңар болот. Анан буюрса ошол агропарк концепциясын кийинки жылы биз уже мындай ачыкка башка инвесторлорго, башка жер ээлерине, башка фермерлерге дагы ачыкка мындай сунуштайбыз. Азырынча болсо бул мындай тест түрүндө биринчи агропаркты ишке ашырып көрөлү деп атабыз да. Ошондо силерде альтернатива бар болуп калат. Бул квартираларга, үйлөргө акча салгандын ордуна ушундай активдүү бир бизнеске акчаңарды салып, аяктан көбүрөөк кирешени ала тургандай. Андан тышкары дагы жана фермер категория деп атпаймынбы? Ошо фермер категориясына өзүңөрдүн туугандарыңарды киргизип койсоңор болот да. То есть силердин акчаңар, анан туугандарыңар ошол жакта иш менен камсыз болот. Ошондо бул мындай көп учурларды мен байкам, мигранттар бияка акча жөнөтүп берип, өзүнүн бияктагы адамдары, туугандары көп учурда мындай бекерчилерге айланып калган учурлар болуп калат да. Иждивенец деп коет. Көнүп калат. Акча качан жөнөтөсүң, качан акча жөнөтөсүң деп элечи. Бирок бул жакта дагы мындай аларды бир ишке салып, силер мына иштегиле, көргүлө, силер аракет кылгыла деп туруп, аларга дагы бир жаңы багытты көрсөтүп кеткенге мүмкүнчүлүк болот. Менин оюмча бул аябай жакшы концепция, Кыргызстанга эң керектүү концепция. Анан мына ушундай ынтымагыбыз менен, ички улуттун ынтымагы менен бияка баары камтылып кетип атат да. Айыл десеңер айыл болуп атат, айыл аймактарды өнүктүрүү, мигранттарды кайра алып келгенге шарт десек анысы дагы болуп атат. Ички инвестицияны өркүндөтүү дегенде дагы концепция болуп атат. Буюрса бул концепцияны дагы биз баарын азыр жазып даярдап атабыз. Муну өкмөткө дагы сунуштайлы деп атабыз. Өкмөт тарабынан дагы мындай мыйзам жагынан же бир регуляция жагынан дагы мындай жеңилдетүүлөр бар болуп калсын. Бар болуп калса, андан дагы жакшыраак болот да. Бирок ансыз деле азыр жеке менчик жерлерде муну эч кандай бизде азыр тоскоолдуктарыбыз жок. Баарын сонун ишке ашырсак болот. Мүмкүнчүлүктөрүбүз өтө жакшы экен. Мен өзгөчө бул Калифорнияга барып келгенден кийин алардын 1 гектарга канча акча кетирип аткандарын баарын уккандан кийин, алар 1 гектарга бир жылда орточо $200,000 ушуну кайра эле угуп койгула, $200,000 акчаны 1 гектарга жылда кетиришет экен. Анын ичинен $130-140,000 айлыкка кетет экен. Ошо иштеп аткандарга элестет көргүлө. Экинчиси бул жер арендасы $20,000 экен 1 гектары бир жылга. Фумигация деп коет, жана жерди обеззараживание кыла турган. Ошонусу $12,000  1 гектарга кетет экен. Калган нерселер бул көчөт, жер семирткич, сугаруу, тигиндей мындай баары кошкондо $200,000 болуп кетет экен да. Кыргызстанда андан мен оюмча минимум где-то 5 эсе арзаныраак кылып, ошонун баарын өстүрүп, иштетип, сонун мен кайра эле жогорку стандарттарды айтып атам. Эптеп-септеп кылса, андан бир топ эле арзан кылып салса болот да. Бирок алардын стандартына жакыныраак кылабыз десек, анда где-то 5 эсе экономия кылганга мүмкүнчүлүгүбүз бар болуп калат экен. Эми элестетип көргүлө, Америкадагы дыйкандар $200,000  1 гектарга салып, бир жылдын ичинде алардын циклы бир эле жыл болот экен. Бир жылдын ичинде ушул $200,000 актап, андан тышкары дагы киреше тапканга мүмкүнчүлүктөрү бар экен да. Анан ушунун баарын көргөндөн кийин алар эмне үчүн андай болуп атат? Алардын сатылып аткан баасы дагы шундук эмес экен. Плюс-минус биздикиндей, мүмкүн биздикинен там 20%га кымбатыраак болушу мүмкүн. Бирок канча деле чоң айырма жок экен да. Бирок алардын эң негизги артыкчылыгы булар
түшүмдүүлүккө ставка кылат экен. Биз көрдүк мына Мендоза деген бир фермерге барганда аныкы 90 тоннадан 1 гектардан ашыгыраак алат экен да, 1 гектардан. Элестеп көргүлө. Ушул 90 тоннаны орточо $3 деле көбөйткүлө, орточо баасын Америкадагы. $3-4. Ошондо 90ду 3кө көбөйтсөк $270 000 болуп кетет да. Мына 200 000 расход, 70 000 таза киреше 1 гектарынан. Биринчи жылдары биз агропарк концепциясында бул Кулпунай гана болот башында. Анткени биз Кулпунайдын бүт тиги технологияларына жолду ачып берип койдук. Бирок келечекте агропаркта башка мөмөлөрдү дагы өстүргөнгө мүмкүнчүлүк болот. Ошол эле малина десек, ежевика десеңер, ежевика, карагат, чычырканак баары ушул жалпы бирок модель бир эле болот да. Кийин мен ойлойм, бул агропарк концепциясы башка тармактарга да жайылып кетиши мүмкүн. Башка мөмө тармакка тиешелүү эмес, башка ошо айыл чарба тармактарга дагы жайылып кетиши мүмкүн да. Эмнеси жакшы, биякта кандайдыр бир бириктирүүнүн биякта мындай стимул бар болуп калат да. Анткени эгерде силер бирикпесеңер, 1 гектар, 5 гектар менен эле иштетем десеңер, анда силерге агропарк ачылбайт эч качан. Бирок мына кошуналар болуп, бир жерлерди иштетип аткандарыңар баарыңар чогулуп алып туруп, анан бизге ассоциацияга келип кайрылсаңар, силерде шанс бар. Мен 100% кепилдик бербейм, болот точно агропарк силердин жериңерде депчи. Бирок баарыңар биригип туруп, мисалы үчүн биз бир 50 гектар минимум бириктик, же 100 гектар бириктирип деп, силер бизге кайрылсаңар болот. Анан биз болсо силерди өзүбүздүн бир кандайдыр бир баракка чүрүп коебуз, тизме түзүп жүрүпчү. Анан келечектеги агропарктардын караштырабыз. Эгерде силердин жериңер, жайгашкан жериңер, климатыңар, сууңар, жериңер, топурагыңар бизге жакса, анда келечектеги ошол биз менен иштешем деп аткан инвесторлорду силердин жериңерге алып келип, ошол эле жергиликтүү жашоочулар менен жана фермерлерди, силер өзүңөр эле фермер болсоңар, анткени эми чет өлкөдөн же башка жактан алып келгибиз келбейт. Биздин ушул агропарктын негизги концепциясы бул аймактарды өнүктүрүү болот да. Бирок биз жана жерлерде конкреттүү агропарктарды издеп жүргөндө дагы жерлерде биз ошол нюанстарга дагы көңүл бурабыз. Ошол жактагы эл кандай экен, жалкоо эмеспи, иштейби дегендерчи. Кадимкидей эле бир бизнес проекттерди оценкалай ала тургандай текшерип, карап, анан эгерде биздин талаптарга жооп берип калса, анда биз өзүбүздүн тизмебизге кошуп, келечектеги ошо инвесторлорго сунуштайбыз да. Мына ушул жактардан биз баштасак болот деп сунушту киргизебиз. Ошол үчүн урматтуу дыйкандар, кыргызстандыктар, силер эгерде жерлериңер бар болотса, жылда эле иштетип кичине кыйналып жүрсөңөр, ошондой мындай же аябай бир ушу мөмө тармакта чоң өзгөрүүлөрдү жасагыңар келсе, анда ошо жерлерди караштырып, баарыңар биригип, анан бизге өзүңөрдүн сунуштарыңарды берсеңер болот. Айлык жагынан, жер арендасы жагынан, башка чыгымдардын баарын мындай эске салып койсок, бизде аябай жакшы стратегиялык артыкчылыгыбыз бар экен. Ошонун баарын буюрса колдонуп, агропарк концепциясы аркылуу Кыргызстандын жалпы аймактарды өнүктүрүү жаңы концепциясын биз кыргыз элибизге сунуштайбыз.